Sonuçlar kanda ayta versek olur. Bırak sonuç degen birinci kezekte oşol Kırgız Konstitusiyasına kançalık dengeline şaykeş kelet. Oşunu karaş kerek. Anan Konstitusiyanın karabay türü öyle arganda oylorda ayta bergende al jer mindai bir eksperiment ötkürü turgan jer emes. Oşonda hareketleri, aram oyları bar. Bu jogor jakta akırын мен кече айттым эле Азаттык радиосуна уур мышыкка окшоп бир нерсени жиберип коюп элди текшерип көрөлүчү дегендей кылып бул абдан жакшылык алып барбай турган жол, бул арам жол. Пандемиянын жок экендигине менимче ар бир кыргыз ишенди. Жок, андай бир маселе жок, ал андай коркунучтуу эмес. Жыл сайын сары баягы жаз мезгилинде сасык тумоо келип кеткенде эле оору бул. Андан эч айырмасы жок маселе бул. Şonduktan janagı şaylon argandai aram oyları menen jıldırıp koyobuz, toktotup koyobuz degen hareketlerin baarı bul Kırgız Konstitusiyasına tüzdön tüz karşı eldin pikiri menen esepteşpegendike tete baalanışı kerek. Mundai demilgeni kötörgöndör mamlekettin je bolbosa mıyzamdın je konstitusiyasının düşmanı katarında baalanışı kerek. Baştakı konstitusiya boyunca oşonda ele. Жаңы курамы келгенге чейин жогорку кеңештин эски курамы күчүндө калып иштей берчү эле ал баштагы конституция. Азыркы конституция боюнча булардын мөөнөтү бүтөрү менен 1 саат калса дагы алар мыйзамсыз, легитимсиз болуп эсептелинет. Жогорку кеңештин бүтүндөй ыйгарым укуктары Жээнбековго өтүп кетет. Мүмкүн булардын арам ой ошол болуп атса керек. Биз эптеп созуп, коркутуп үркүтүп отуруп баягы ошо мыйзам чыгаруу демилгесин Жээнбековдун колуна карматып берели деп аткан кемчонтойлук бир аракеттер болсо керек. Бул аракеттер дагы бир жолу баса белгилеп айтам, жакшылык алып келбейт. Абайлаш керек, этият болуш керек.